плита заводқа келіп қалдық. Азыр плита сүйлөшүп, балары қандай болот, канчадан болот, анын баарын тактап, буйруса сиздерге маалымат жоопторун айтабыз. Ушундай туугандар, биз азыр кирип чыктык. Эми баалар аябай кымбат болсо керек десем орто эле экен. Ассаламу алейкум да бир жолу. Биз Ордолош чергесине баштаган муктаждарга салып аткан үйлөр, булар муктаждар турак жай комплекси. Буюрса биринчи кабаттын дубалы бүтөөр алдында турабыз. Сесма поисктарын башталат, эртең бүрсүндөн 1-2 перегородкалар калды. Биз мурду эле өзү плиталарды заказ берип койбоппуз да. Азыр мен плита сүйлөшкөнү кеттим туугандар. Угатам, кезек очередь аябай узак болот, кандай болот эми билбейм. Туугандар, бизге могул 2 кабат, могулдун баардыгы 2 кабат болуп көтөрүлбөйт. Бул жагынан күн да тосуп калат деп бул жагы калат могул жерге чейин. Могул корпус даганза 2 кабат болуп көтөрүлөт да. Бунун үстүндө ошол намазкана, бир жалгыз адамга бир комната берилиши мүмкүн. Анан бир швейный цех болот ушул жерде жашоочулар үчүн. Ошого мен азыр туугандар ушул плита заказ берген кетип атам. Размерлер 4,5га 3 комнаталар, 3-өө окшош, 3 комнатанын үстүнө плита заказ берилиш керек. Эми кандай плита болот, жогоруда көрөбүз туугандар. Мына ушундай ушул плитага колдон келиши мен азыр барып сүйлөшкөндөн кийин мен сиздерге так баасын айтам. Андан сырткары мен могул арматурада бүгүн буйрусам, могул арматура 500 метр арматура кетет колонналарга, анан сесма поисттерге. Мына бүгүн арматураны азыр барып сүйлөшүп, мына ушул сиздер салып аткан аманаттарга туугандар, мына жогоруда айттык, кирпиштер түшүп атат. Мына ошол Эмбанк жана Сбербанкка салып аткан аманаттарыңыздарга буйрса бүгүн 1 КАМАЗ кирпич жана 1 портер кирпич түшүрдү. Жогоруда көрүп атасыздар видеолорду. Анан азыр биз арматурага кетип атабыз. Кудай калса ушул сиздердин аманатыңыздардан артканы арматурага жетсе жакшы болот, жетпесе жазып болсо дагы алып келебиз. Анан плитага чын айтканда каражат жок туугандар. Бирок кайдан болсо дагы эми канча пайызын төгүп заказ берилет сурайбыз, сүйлөшүп заказ беришибиз керек. Жогоруда көрүп турабыз. Азыр мен Ошто сураштырып койдум. JB 4 деген бар экен, но ХБК жакта экен. Барып сүйлөшүп азыр заказ беребиз. Мына ушундай жакшылыктарга себепкер болуп калыңыздар, шашып калыңыздар. Мурда мына буйруса Оштогу JB плита заводко келип калдык. Азыр плита сүйлөшүп, баалары кандай болот, канчадан болот, анын баарын тактап, буйруса сиздерге маалымат жоопторун айтабыз. Кыргыз Республикасы Ош шаары завод JB 4 ачык акционерлик коомдук мекеме. Эми буйруса арзаныраак жана ушул жердин жетекчилигине Алла таала бир биздин ишибиз боюнча так жүрөгүнө маалымат берип, жакшы баада бериштикти насип кылган болсун. Азыр сүйлөшүп чыккандан кийин дагы сиздерге маалымат берем. Ушундай туугандар, биз азыр кирип чыктык. Эми баалар аябай кымбат болсо керек десем орто эле экен. Балким кымбатпы билбейм. Кыскасы бизге 6 түштүк. Турасы 1,5 метр, узуну 4, өзү комната 3кө 4,5 да, ошондо турасы 1,5 метр, узуну 4,80 болуп калат. 4,80, 4,90 бар экен бул жакта заводской. Мына ошондой размердеги бир плита 1,5га 4,90, 15.600 сом болот экен. Кыскасы бизге туугандар 93.600 сом, ушу 93.000 сомго плита өзү гана болот экен. Андан сырткары алып барып ал жакта установкасы бар. Бирок мен азыр бул жерде уступканы ачыгын айткайын ушундай кылып атабыз деп маалымат бердим, бирок ушунчага бериңиз деп баалашып содалаша албадым. Себеби азыр плита заказ бергенден кийин очередь кезек берагы 45 күндө даяр болот экен. Ана мен жок дегенде ушул кезек жагына жардам берип кичине батыраак кылып берсеңиз жакшы болот десем, бүгүн 30 болсо 13-үндө даярдап берейин дейт. Келет наркы понедельникке дейт. Ошондо 10 күн деп аткан, бирок 13 күнгө кайра жылдырды да. Ошол 10 күн, 13 күн 2 жумада хорошо даярдап берейин деп ошол тезирээк убактысына жардам бере турган болгону туугандар. Эми азыр башка эмне дейбиз, анан бир нерсе деш кыйын.
Ошого эми плитага мен бүгүн эртең дагы так кагаз түрүндө чийип келип туруп, ушул сиздер салып аткан жанагы Мбанк жана Сбербанкка аманат салып атасыздар го. Мына ушул аманатыңыздардан бүгүн буйруса көрдүңүздөр, кирпич түшүп атат. 1 КАМАЗ кирпич, 1 портер кирпич түшүрдүк. Азыр арматура да калабыз, алып келебиз. Анан 93 мың болсо, бунун 50%ын төгүш керек экен. 40-45 мың каражат. Мен азыр арматура алдым, эме кирпичтерге төлөп алдым. Арматура алгандан кийин азыр канча тыйыным ашат билбейм. Калганын болушунча бир 20 мың болсо дагы ушул жерге төгүп коюшум керек болуп атат. Эртерээк заказ берип, эртерээк ушуну даярдаш керек. Бирокчу туугандар, неме кылганда жакшы эле да. Могул жерде даяр усталар иштеп аткандачы, бул усталарды мен атайын Жалал Абадтан алып келдим, издеп жүрүпчү, Оштон уста таппай дегендейчи. Ошого усталарды кетирбей туруп, плитаны коюп туугандар. Ушул 2-нчи кабаттын бисмилля. 2-нчи кабаттын дуалын уруп алганда жакшы болот эле туугандар. Ушул нерсе мени аябай ойлондуруп атат да. Көрдүңүздөр, биякта уста издеп табыш эле өзү эле бир азап экен. Ошого кандай кылсак экен? Ой, пикириңиздерди бөлүшүңүздөрчү. Мен эртең колуман келген ушул тыйындарды чогултуп, эртеңкиге чейин дагы балким урматтуу эл жаштары колуңуздардан келишинче көмөктөшүп, жардамдашып, ушул плита жагына себепкер болуп калсаңыздар жакшы болот. Bir плитанын баасы 15 мың экен, 15.600. Бизге мен айттым 6 плита кетет. Жалпысынан 93 мың сом каражат менен плита маселеси толук чечилип атат. Биз эми баардыгын 2 этаж көтөргөн жокпуз, муктаждар комплексин жарымын гана көтөрүп атабыз. Ошого аз кетип атат, 6 түштүк эле кетип атат. 1 метрликтен болгондо 9 түштүк кетмек. 3 комнатаны көтөрүп атабыз да. Анын үстүндө бир семья, бир жалгыз эле адам жашаш ыктымал. Анан бир швейный цех болот, бир намазкана комната болот, болгону ошол. Ошого кандай кылалы туугандар, оюңуздар жазыңыздар. Экран алдындагы реквизиттерге колдон келишинче көмөктөшүңүздөр суранып кетер элем, Күн болсо кайнап атат туугандар. Күн болсо кайнап атат. Таң калып атсаңыздар керек, күн ысыкта калпак кийип алыпсың эмедер деп. Калпак күндүн ысыгынан жана күндүн суугунан сактайт да. Мынакей JB4 деп коет экен.